Арыбаңыздар, агайын, алгач амандашып алайын. 6 саат амандашпастан, досум, айтышка кире калайын. Элмирбекти мен көрсөм, эргий түшөт маанайым. Бар болгон, досум Элмирбек, балакетиңди алайын. Бармактайдан баш коштук, бала кезден достоштук. Энебиз бөлөк болбосоң, эгиздерге окшоштук. Мен айылдык, сен шаардык, бирок бир максатка топтоштук. Балкондо туулуп, үйдө өскөн баласың, Элмиш, чүйдө өскөн. Акыр заман уулусуң, Аяш атаман үйрөткөн. Алиса менен айфондон англисче сүйлөшкөн. Баардык ишке жалакай, бул балконский балакай. Баягың алдар көсөсүң, башыңа кийсең малакай. Ирденип тамак жебейсиң, ичкениң кофе, кара чай. Мен жүргөндө минип күлүктү, сен жүрчүсүң курап кубикти. Мен кайтарып үйүр жылкыны, калганда кылып бир ишти. Колбаса берип балкондо, сен карачың элең биритти. Мен курал алып колума, кууп жүргөндө кийикти. Элмиш, сен кууп көрчү элең Эралаш менен Шурикти. Анан мен келгенде айылдан, сен элең элге таанылган. Кыйын сынган бала элең, кыл сууругандай камырдан. Көйрөңдүгүң бар эле, көкүрөгүң жайылган. Ким элең, экес, неме элең, өзүң тийишип алып таарынган. Сени чоң балдар ыйлатпасын деп, чыгарбай жүрдүм жаныман. Модныйды кып бар эле, мойнуна чынжыр салынган. Кооз көрүнөм дечүбү, колуна шакек салынган. Айтөбүр чаң чыгарып жүрчү элең, чаарчыктай болуп чаңырган. Жомоктогу телбай жок элең, андан айырмаң. Ошондой айбан соккуга 10 жыл бою чыдаган. Тегеренсең жарашат Темирбектеги сабырдан. Бериш жооп бер. Акындар канатпай жүрөт, туугандары түркүк болот турбайбы. Концертиңде эле бир укмуш досум түйүшүп болот турбайбы. Барчындар деле жетилсе, бүркүт болот турбайбы. Төрт уулуңдун эмесе бүгүн төрдөн сүйлөр убагы. Темирбектей досума анда тезинен жооп кылалы. Тегеренип кетейин бу Темирбектей досумдан. Теңирим берген досумсуң, тепкедейден кошулган. Сен айылдан жаңы келгенде, такыяң түшпөй чокуңдан. Элибиз көңүл бурчу элең, элеттик деп турчу элең, эки бети тотулган. Бир татына бала элең, таш мечиттин такыба сопусундай созулган. Анан бир кезден ооздуң ачырдың, досум, Бишкектин ичин сапырдың. Калаабыздын тынч жаткан калайманын катырдың. Ай деп койгон ажооң жок, кой деп тыйган кожоң жок. Жалгыз жашап Бишкекте, жанар тоо сымалатылдың. Итимең ийне жуткуруп, ичине муңдун батырдың. Эрдиктериң көп көрдүк, сендей элеттен келген баатырдын. Мен тоо деп ыйман келтирип, токтолгондо ачылдың. Мен кылган кылык жорукту, досум, менден дагы ашырдың. Эмесин койбой жеп бүттүң эки бирдей такымдын. Анан 10 жыл чыдап келдим. Деп оңтойсуз жерден асылдың. Мейли, чыңың эми, досум деп, сага мен деле чыдап жатырмын. Айтпайын десем болбодуң, досум, арыстан менен ойнодуң. Аздыгыдан эсиңдин азуумду көздөй сойлодуң. Жолобо десең болбодуң, жолборс менен ойнодуң. Жоктугудан эсиңдин жоон азуума сойлодуң. Сен олоң чач жандар кезиңден оромпой тептиң ойронун. Далай алып бардым айылга, конфетпи деп сурадың, короодо койдуң коргоолун. Койлорду карап тур десем, козулар менен ойнодуң. Кулунду көрүп кудуңдап, торпокту көрүп толкундап, жапайланган кезиңе жан досум күбө болгонун. Чалгы бердим чөп чап деп, чабууга келбей колдоруң. Анан да, досум, ойлосом, эмнеге туюк шакектейт бул энемдин көрүп оймогун? Болбосо чалкан чагып, саныңды чаңырып чыктың ойбоюң. Жардам бердим көп эле, досум, жалкоолукту жойбодуң. Айта берип үн бүттүң, аңкоолукту койбодуң. Далай алып бардым айылга, арман күнө, бирок адам болбодуң. Элмиш досум ачылган, элмишим акын атылган. Сапырдың деп Бишкекти сен санаттың, айттың катырган. Ырас, калабыз Бишкекте эле эмес, мен казакка чейин сапыргам. Анткени Сайгүлүк устат Элмирдин сабагын алдым жашыман. Анан өлтүрдүң дейсиң итимди, өрттөдүң дейсиң ичими. Итиңдин илдетиң экен кутурмаң, ошон үчүн ичине ийне батыргам. Эй, сен кубап алсаң ал итиң, калмаксың айнып акылдан. Агаң эмнеге эдиң айрылгандай жакындан? Болбосо, досум, ойлосом, сапырды деп Бишкекте элмишим болду катылган. Сени менен бүгүн бир айкышайын жакындан. Эл да келген турбайбы, эргип көңүң ачылган. Эми, досум, ойлосом, сен сүйрү жаман дайрага сүңгүтүп ийчү баласың, сүйрөп барып такымдан. Бакан оздугуң болбосо, бале кетпейт башыңдан. Жашоомо тыгып мурдуңду, жан досум, болдуң катылган. Кан досум, сенден сураныч, кара эшек болбо бирөөнүн кашасына кашынган. А мен жооп берем. Жомок кылган торпогуңа бу жоругун көрчү чоңконун. Астын үстүн сүйлөгөн айланайын чолпонум. Айылың, асыл мекениң рас алдындаң экен чонтонун. Күлкүлүү да кызыктың ал жакта күндөр өткөн ойсонун. Сенин жападан жалгыз досуңмун, бирок жапайысың деп кордодуң. Кайдагы сөздү бир айтып, досум, какшыгыңды койбодуң. А сен шаарга келгенде мен айтайын эмне болгонун. Сен, досум, сөз сүйлөсөң үстөмсүң, анда сөздөрүң менин күчтөнсүн. Көп адашып Бишкектен сен көз жашың далай сүрткөнсүң. Элдик соода борбордун эшиктерин түрткөнсүң, өз ачылып кеткенден өлө жаздап үрккөнсүң. Кабат үйдөгү лифттерге калтырап коркуп түшкөнсүң. Айтор, кыскасын айтсам, жан досум, сен далай ирет жашың сүрткөнсүң. Терминалга сом салып, ыздачысың күткөнсүң. Аруу кызга берем деп ал тургай аянттан гүлдүн үскөнсүң. Анан мигалкасы жарк эткен милисага түшкөнсүң. Унитазды чара деп, ушуга кантип кана деп, убайрым тартып бүткөнсүң. Сен көшүнө келсең өктөмсүң, досум, көп нерсе көргөн төкмөмсүң. Анан сатыкта манекендерге сен салам айткан сөз мөрсүң. Тик учакка түшкөндөн Алла Теңир колдо деп аябай жашың төккөнсүң. Андан эки уулуң уйкусун, туугандар эл жүрөгү толкусун. Мөөрөйүң үстөн болгонсуп бул досум, мөңкүсүн мейли доңкусун. Мен синең о бербең анчалык, сен досум менден да жапайы болчусуң. Сен шаардын жапайы, анда мен айтып өтөйүн айылдык жигит катары. Айылдан чыккан эрлердин ааламга кеткен атагы. Айылдыктар азырда мигрант болуп чет элде кыргызды багып жатабы. Эми жапайсың деп карагым жаркыттың элдин жамагын. Үстүмөн түшүп сындадың, үзүлгөн чөңөң көчүң, айрылганча тамагың. Ырас те алгач келген кезимде техникасын шаарыңдын телмирип далай карадым. Бирок эбин таптым бат эле, эч болгон жок маселең, анткениң элеттик жөндүү баламын. Азыр сен айткан техникаларды семичкедей чагамын. Шаардыктар адашкан жерди шарт эле барып табамын. Анткени сен чупа-чуп жеп жүргөндө мен чүк ойногом карагым. Болбосоң ойлоп олтурсаң, орду ойносом элмишим, сен оңурайып карадың. Эки жака чыкканда уят кылдың, бөлө албай устукандан жок кабарың. Эмин укмуштун баарын айылдан келмиш ушуга калыс карагын. Эңсеген бийиктиктерди мен элеттен гана табамын. Аңсаган улуулуктардын айылдан гана табамын. А сен менден да жапай болчуң деп мейли ырдай берген карагым. Азыр көнгөн борборго, бирок айылдык жигит болгонго, досум, мен арданбай сыймыктанамын. Шаар деген шаар экен, шаарда жашоо шаар экен. Биз мурда билип көрбөгөн досум бир укмуштар бар экен. Жаннат менен тозогу жанаша бүткөн жай экен. Алдартың байкап жүрбөсөң, абайлап өмүр сүрбөсөң, ага барман көр турмуш агызып кетчү сай экен. Кызыктар болор кыйылбаса жаш өмүр, досум, кызык күн өтөр дагы чен. Эмин элмишсе мен сага айтайын, шаарданын шаардын байкасам, кыйгылап аңышы көп, кыска кийген кызы көп, сапырылып таштанды саңырысыган жыты көп, көптүгүнөн акчанын туулап жүргөн андан көп, көрүнгөндөн 5-10 сом сурап жүргөн андан көп, кулуптан кулуп кыдырып сурап жүргөн андан көп, туулап жүргөн андан көп, аялын жөндөп бага албай, 6 тыйын таба албай, туурап жүргөн андан көп, акчасы батпай чөнтөккө турап жүргөн андан көп, ачкалыктан кезерип кулап жүргөн андан көп, бири бирин таяныч кармап жүргөн андан көп, бири бирин сыздатып. Күйөөгө күнөө кылган андан көп, атасындай эркекти күйөө кылган андан көп, эси жарты бирөөнү жакын кылган андан көп, энесиндей аялды катын кылган андан көп, ниет пейилин ылайлап чыла кылган андан көп, никеси жок кошулуп зына кылган андан көп, арман көп, шаардан арман көп, акыйкат аз, жалган көп, кыргыз болуп төрөлүп киргиз болгон андан көп, каада салтын кыргыздын билгис болгон андан көп, ак калпагын башына кийиз болгон андан көп, каада салтын кыргыздын билгис болгон андан көп, эне тилин унутуп орус болгон андан көп, эне атага кайрымсыз доңуз болгон андан көп, өрнөк алып алардан өсүп арткан балдар көп. А мелиш ойлоп олтурсаң, айылда жашоо башкараак, айылдан жашоо башталат, пейилдериң алардын периштедей ак канат, туз татышкан коңшусу туугандын ишин аткарат, өзгөгө берип топочун өзүлөрүң ач калат, бечара кардын тойгузат, берекелүүң аш табат, таза тили кыргыздын так айылда сакталат, агаң акылын айтып жакшыраак, а жолуңдагы бар турак, аксакалдар башкарат, ар бир уул кызы жайтоодо аргымак минип такшалат, намысы менен жана да насили менен баркталат, кайгыга белин кебелтпейт, кайрымдуу Кудай берет дейт, калса дагы таш жалак, алардын тозулса дагы көйнөгү, торулса дагы өңдөрү, тоодон да бийик өрнөгү, толкундай ачык көңдөрү, сары алтындан артыкча сайып алган көңдөрү, калкым издейлин үлгүң айылдан, идеал тутпай өңгөнү, антпесең иңирге кетет өмүрүң ийнени издеп чөлдөгү, айылга басып барбасаң ал жактан таалим албаса, туугандар анда эле кыргыз эй өлгөн эй. Ал рас, досум, туура айттың, азыр батыштан үлгүң издедик да, батыштын көзүн тиктедик. Батыштын шаан шөкөтүн бакытка барчуң издедик. Бала сынтпай оккула, батышың күйбөйт бизчелик. Биз туу кармайлы, жан досум, турганда колдон иш келип. Мейли бошосун тилдин тизгини, болголоп айтсак изгини. Даана эле болду Темирбек. Азыркы биздин калаанын далдалдан кеткен жикчиги, эң алдымда турган кыргызым. Карап карап олтурсак, башыңдан нечен доор өткөн, бакыттан өткөн, шор өткөн, байгер болдуң бир кезде, балгымыз ташып көнөктөн, байкуш болдуң бир кезде, баш бармак чыгып көлөштөң, баатыр болдуң бир кезде, параалам менен жөөлөшкөн, бакыл болдуң бир кезде, баш байнек сурап бөлөктөн, калчылдатып дүйнөнү, каганат курдуң бир кезде, кандайдын бузуп сепилин, камалап турдуң бир кезде, анан таалайын ташы тайып башыңдан, талаалап жүрдүң бир кезде, кабак кашын ар кимдин, сагалап жүрдүң бир кезде, ордосун бузуп душмандын, олжоң алдың бир кезде, ойронуң чыгып ой бойлоп, жолдо калдың бир кезде, көк союл көздү чыгарып, көйнөк турганга чыланып, көп тарых калган аркаңда, жакындан чыккан кызыңды, жаттарга саткан кез болгон, жарты кашык талканга, эң андан бери карасак, башыбыз бирдеп биригип, балык жомдой өрүлдүк, баш биригип турганда, барстанда сүрдүү көрүндүк, айрым кезде жин уруп, айылмаң айыл бөлүндүк, арадан бирдик кеткенде, аңгектей аңга көмүлдүк, уру-уру болуп чабышып, убайрам түшүп сөгүлдүк, элим эрдигиңди даңктасам, эч кимден баркың пас эмес, бирок ичимдин уудай ачыткан, иттигиң андан аз эмес, кече Москвага катты жаздырдык, маршалдын мөөрүн бастырдык, Манастай болчун эрлердин маалында көбүн аттырдык, эң аларды кымкапка кымкап көнбөстөн, кыйма чиймең ыргытып, кыш заводко жаптырдык, кыргызда качан түгөнөт, кыйдылык менен саткындык, айкөлдү бетке карманып, азыр да жүрбүз жан багып, сөөлөттүү болгон атам деп, сөз баштайбыз жараданып, сөөлөттүүң аталардын биз, болбосо сөөктөрүн агара талбадык, капырай жок дегенде, алар канжынын төккөн жерлерде, каректей сактап калбадык. Азыркы ийгиликтүү ишибиз интрига, майдалык, андай жүгү жеңил иштерге туугандар жүрө бербей чайналып. Кагылсын сенден бул аалам, кагылып кыргыз суранам, кагып кеткен кам Манас казыгың тапчың айланып. Баракелде, кол чабыңыздар.